группа инвалидтерди кичине ушундай оор операцияларда кичине жеңилдик берсе, мамлекет тарабынан государственный эмеде иштешет да булар, больницалардачы. Анан эми канча эле ушул операция болсо, ушуларды бекер эле операция жасасын. Мына элден журттан чогулган акчалардан жарым-жартылай болсо дагы беришет да оорлар. Таптакыр колунда жок болуп калса деле элим жерим ушундай операцияга десе, эми оорлар жакшы болуп кетсин деп беришет экен да. Бирок ошондон 4-5 жыл мурун ушундай окуялар болду да. Мына бизде Бишкекте атагы чыккан ортопед Сабырбек Жумабеков мисалы министрде иштеп жүргөндө жалаң ушундай больнойлорго жеңилдик бербеген үчүн анан кийин аябай көп жалып болду да. Бул киши өтө бай киши экен да, чет мамлекетке барып неме жасайт экен, долларлар менен операция жасайт экен. А группа инвалидтерди кичине эске алып, министр тарабынан деле пластиктер берилсе, государственный мамлекеттик кызматта иштеп аткандан кийин министрлер дагы кошо неме кылышты керек да группаларга. А кээ бир врачтарга барсаң, колунда жокту эле таптакыр эле группа инвалидтерди карабай, мындан бир 4-5 жыл мурун Сабырбек Жумабеков министр болуп турган убакыттарда группа инвалидтер көптөр өлүп кеткен да. Анан биз муну чындык айтабыз деп коюп, чындыкты айтабыз деп лозунга илебиз деп коюп, министрдин алдында бизди психиатр, врач эмелерди чакырып, жанагындай скорыйларды чакырып, салып берип көбүн ошол жака апарып тыгып жок кылды да Сабырбек Жумабеков. Бул чындык нерсени айтыш керек. Мени деле жок кылып кое салды. Ал жерден чындыкты сүйлөсөң, азыр ошондой болуп калыптыр. Министр мисалы Сабырбек Жумабеков министрди укпайт, премьер министрди укпайт. Эмне үчүн укпайт? Азыр деле чындык бар. Премьер министрлер иштеп атат. Өзүбүздүн премьер министрибиз, президенттерибиз иштеп атат. Чындыкты сүйлөп атат, чындыкта жашап атабыз. Азыр деле чындык бар. А эмне үчүн Сабырбек Жумабеков премьер министрлерге больнойлор барганда министр, ден соолук министри даже прошу вас деп больнойлор үчүн өтүнүп атат. Ошол колунан келет экен, операция кылган. Анан группа инвалидтерди жеңилдик берип эле. Мисалы мен 9 жолу операция болдум. Неврохирургияданчы. Мамытовтар операция жасап атат, жылда өсүп атат. Ал жерге пластик салынбай атат да. Мен доллар акчам жок болуп атат. Ошон үчүн тияк-бияктарды эме кылып, анан ошол профессор Мамытов мен постоянно барганда негизи мени карайт жакшы эле. Аяк-бияк томографияларга түшүрүп, анан грыжаларымды азайтышы, убагында лечение кылышып атышат. Анан ушул акыркы 9-чы эмеде дагы грыжам өстү да. 6 ай мурун томографияга түшсөм бар экен. Анан башка врачтарга менен консультация кылдым да, кылсам операция пластический болуш керек деп атат. Эми Кудай кааласа жакында барам өзүм профессорума. Ал өзүнүн немеси менен иштейт, ал врач. Сабырбек Жумабековго 2 жолу министерстводон чечим чыкты, карагыла деп. Бизди кабыл алганда жок, эшиктен киргизгенде жок. Булар жалаң акча, долларлар менен иштейт экен да. Анан кийин оорларга кыйынчылык келип атса, чындык нерсени айтып коюш бул неме да, бул адамдардын тагдыры үчүн сүйлөп атам. Жоксо Сабырбек Жумабековду мен андай жерге Кыргызстанда, чет мамлекетте анча-мынча операция жасаганда кадыр баркы бар эле кишкен, бирок акчасы бары жогун булар тамырдан кармап билишет экен да. Ошол завайдущий бар, Марат Куменович деген. Бул өтө паспортуңан бери алып калат да, эгер акчаны төлөбөсөңчү. Бизде ушундай окуялар болгон оорлардын арасында. Анан министр дегенди угуш керек да. Ден соолук министри иштеп атат мисалы. Ден соолук министринен чечим чыкканда кабыл алып караш керек. Врачтар дагы эме болуш керек. Мунун дагы оорлардын да убал сообу бар. Жооп берет турган убакыттарда келип калат да. Ошон үчүн врач деген жакшы сөз менен 99% жакшы кылыш керек. Больнойлорду 99%. Эгерде ошол ооруп аткан адам ириңи тазаланбай атса, инфекция жеп атса, рак айланып баратса, кимдер чындыкты сүйлөбөй коет? Президент болсо дагы суроо беребиз да, Кыргызстан үчүн. А Сабырбек Жумабековду биз эме больнойлорду ушундай жеңилдик берип, Тавалиева деген больнойлубузду мисалы 5 жылдан бери кабыл албай, чындыкты сүйлөп койгон үчүнчү.
анан ден соолук министринен чечим чыккандан кийин ошол чечимди кабыл алган жокпу? Эми ошону кабыл алган жок деп премьер-министрге звонить этсек, ошол чечимди көтөрүп арызыңарды жазып келгиле деди. Эми коем бир Кыргызстанда бир ортопед экен, иштей берсин дегенбиз да. Коем Кыргызстанда бир ортопед экен десек, группа инвалидтер өлүп атат. Жумабеков ишке операция кире албай өлүп атышат баары. Мен эле кандай кордоп таштады. 5 жылдан бери операцияга албайт. Министрдин чечимин кабыл албайт. Премьер-министрди суранып атат. Ден соолук министрди суранып атат. Бир адамды 5 жолу кабыл албаса, 6-сында кабыл алып коюш керек да. Ошо кандай шылтоолор менен кабыл алып атат? Пластикалык операция санса, пластиктерди сатып алышыбыз керек экен. Анан адамдарды бул Жумабеков өтө тандайт экен да. Бул Кыргызстанда чет мамлекеттен бери операция жасап келет деп атат. Кыргызстанда жашап аткандан кийин Кыргызстандын аялдары душманы болсо дагы жасашка акысы бар. Себеп дегенде ал профессор, ортопедтин антын алган. Позвоночник боюнча караш керек болчу. Чет мамлекеттин доллар акчаларына кызыгы бербей. Кыргызстандын аялдарын караш керек. Кыргызстанда государственный жерде иштеп атабы? Иштеп аткандан кийин душманы болсо дагы карашка акысы бар. Себеби ал деген врач, адамдын ден соолугун айыктыра турган врач.